Дары алайын деп токтогом. Бишкекте жол тескөөчүнү бетке тээп качып кеткен айдоочу кармалды. Бишкек шаарынын Чүй менен Исанов көчөлөрүнүн кесилишинде жол тескөөчүнү бетке тээп, андан соң качып кеткен ДЭУ Нексия унаасынын айдоочусу кармалды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. 27 апрелде болжол менен 14:30 чамасында шаардын борбордук көчөлөрүнүн кесилишинде жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын тескөөчүсү менен ДЭУ Нексия үлгүсүндөгү унаанын айдоочусунун ортосунда жаңжал чыккан. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын маалыматына караганда, тескөөчү кесиптештери менен Бишкек парк соода борборунда жардыруучу зат бар деген маалыматтан улам жолду жаап жатышкан. Бул учурда аталган аймакка айдоочу ДЭУ Нексия унаасын токтотууга аракет кылган. Тескөөчү айдоочуга жолдун жабылуу себебин түшүндүрүп, унааны башка жерге токтотуусун айткан. Айдоочу инспектордун талаптарына баш ийбей койгон. Мындан улам тескөөчү Кыргыз Республикасынын Администрациялык жоопкерчилик жөнүндөгү кодексинин 568-беренесине ылайык унаанын мамлекеттик номерин сүрөткө тартып баштаган. Бул учурда айдоочу анын бетине тээп жиберген. Андан соң айдоочу окуя болгон жерден качып кеткен деп айтылат маалыматта. Ал эми айдоочунун айтымында болжол менен 15:00 чамасында Чүй проспектисинен унаасы менен келе жатып, Исанова көчөсүнө кайрылмай болгон. Ушул жерде тескөөчү туруптур, кайрылганга болбойт деди. Бир аз токтоп, тез эле кирип чыгам десем болбойт деди. Экөөбүздүн ортобузда түшүнүксүз болуп кетти. Унаадан чыгып тескөөчү экөөбүз жакалашып уруша кеттик. Номерду чечейин дегенде колун тээп алдым. Андан соң унаамды айдап качып кетип калдым. Бетке тепкен жокмун, колуна кокустан тээп алдым. Эжемдин кичинекей баласынын тиши ириңдеп кетип, дарыканадан дары алайын дегем деди ал. Азыркы тапта айдоочу кармалып, ал 1-май райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө бөлүмүнүн кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Булак Турмуш КЖ. Фамилия аты жөнүм толугу менен. Мен Манасбек Токтогул, 11.01.95. Бүгүн саат 3 чамалда Исанова Чүй көчөдөн келатып, Исанова көчөгө кайрылайын деген. Ушакта инспектор туруптур, сотрудник. Кайрылайын десем болбойт деди. Ушул жерге топтоп кирип атта кирип чыгам десем болбойт деп жооп берди. Анан экөөбүз сурабыз деп түшүнүксүз болуп кетти. Анан эшикке чыгып жакалашып кеттик. Жакалашып кетип экөөбүз уруша кеттик ошондон. Анан номерин чечени дегенде барып колумду тээп алдым. Анан машина айдап качып кетип калдым. Эмне максат менен тээп алдым? Номерин чечени деп атканда бетке тептин тепкен жок. Бетке эмес, колумда эле тээп алмай экен. Тээп алдыңбы же атайын? Тээп алдым, эле жөнө барайын дегем ошондон. Тээп алдым, атайын ала эмес болчумун. Эмне максат менен мушташып жүрөсүң? Максат да жок болуп жөн ошол топтоп тиги эжем кичинекей баласы тишип кетип ириңдеп ошого аптекке кирип дары алайын дегем ошо метастоистуман деген. Анан ошентип ошол жерге парковка эле токтомокмун. Анан тиги Исанова көчө жабык экенин билген эмес болчумун. Билсем башка жакка эле кетип калмакмын, башка жакта эле алмакмын. Болгон эжем. Сенин атың ким? Токтогул. Бул инспектор өзүнүн жумуш убактысында өзүнүн во время служебных обязанностей кызматын өтөп аткан убакытта сен антип кызматкерге кол көтөргөндө кылмыш жаза кодексинин атайын беренесине жарашып тийиштүү жоопкерчиликке тартыларын билчү элем. Буга чейин билчү эмессиң.